Тажикстан Республикасында чек араны бузгандыгы үчүн 2 жылга соттолгон камакта жаткан Бекмуратов Кудайберди Батыровичтин өлүмү боюнча сөөгү кече мекенине алып келди, туугандары сөөгүнү алып өтүштү. Анан Лейлек райондук ички иштер бөлүмүнөн атайын медициналык экспертиза жүргүзүлдү. Экспертизанын жыйынтыгы боюнча кан басымы жогорулуп, мээсине кан куюлуп кеткендиги белгиленди. Денесине зордук, зомбулук белгилери жок. Соттук медициналык экспертиза тастыктады, эч кандай зордук, зомбулук болбогондугун. Жок. Бул биздин эксперттердин корутундусу же Тажикстандын корутундусу? Жок, биздин Лейлек райондук ички иштери бөлүмүнүн тарабынан чыккан. Жакшы. Буга кошумча дагы ондогон жарандар абакта ошол эле чек араны мыйзамсыз бузуп өтүүгө айыпталып кармалып жатат дегендер да маалымат тарап атат да. Бул маалыматтын канчалык чындыгы бар, анан канча жаран кармалып турат? Сентябрь айынан бери Кыргызстандык кармалган жарандардын саны 10 болчу. Ноябрь, декабрь айларында биздин 4 жарандарды тажик тарабынан соту болуп өттү, соттолду. Бүгүнкү күнгө 6 жаран кармалып турат. Алардын соту боло элек.